Dünyada 2 milyard 500 milyon musulmanlar бар, бирок алардын арасында туура жолдон адашып, динди бурмагандар да жок эмес. Кээ бирлери жаңы пайгамбарлар келди деп жөнөкөй адамды пайгамбар деп жүрсө, башка жерлерде аял кишилер имамдыкты талашып, эркек менен аялдын укугу динде да бирдей болсун дегендер да жок эмес. Ассаламу алейкум, сиздер менен Бек Шамиров. Бул чыгарылышта туура жолдон адашкан, бирок өзүнө мусулманмын деген топтор тууралуу кеп кылабыз. Видеобузга бир лайк коюп колдоп кетиңиз. Биз дагы да кызыктуу видеолорду чыгарууга аракет кыла беребиз. Алавиттер булар ислам дининен алыстап, өзүнчө ислам динине эң көп өзгөртүүлөрдү киргизген, туура жолдон адашкан топтор. Жалпы алавиттердин саны дүйнө жүзү боюнча 3 миллион 400 миңди түзөт. Алардын 2,5 миллиону Сирияда турат. Калгандары Түркияда, Ливияда жана Израиль сыяктуу өлкөлөрдө жайгашкан. Алавиттердин жалпы ислам дининен өзгөчө болгон өзгөртүүлөрү абдан эле көп. Алавиттерде Куран даражасына теңдеген китап Аль-Маджбу деген китеби бар. Ал китебин ачканда ал төмөнкү сөздөр менен башталат. Биздин жараткан Роббибиз ким? Жооп: бул момундардын эмири, иман эмир Али ибн Абу Талиб. Демек, алавиттер Мухаммед саллаллаху алейхи вассалам пайгамбарыбыздын күйөө баласы Алинин ичине Кудай өзү кирген. Али менен Кудайдын түзмө-түз байланышы болгон деп, акыркы пайгамбар Мухаммед саллаллаху алейхи вассаламда бийигирээк Али разияллаху анхуну коюп келишет. Бул биринчиси. Экинчиси, алавиттер ислам динине дагы да көптөгөн өзгөртүүлөрдү киргизишкен. Бир ай орозо тутуунун ордуна алавиттер 15 күн гана орозо тутушат. Алар күнүнө 2 жолу эле намаз окушат. 5 мал намаз оку деген нерсе алавиттерде жок. Алар адамдын руху өлгөндөн кийин кайра жаныбарларга кирип тирилет дейт жана аял кишиде рух болбойт дешет. Жана эң башкысы, алавиттерде арак ичүүгө болгон тыюу жок. Арак ичүүнү харам дешпейт. Алавит тобунун катарына кошулган белгилүү адамдардын бири бул Сириянын качкынындагы президенти Башар Асад. Демек, алавиттер ислам динин өтө жеңилдетип, ислам дини тыйган көп нерселерден баш тартышкан жана Али разияллаху анхуну Кудайга теңишет. Өзүңүздөр байкагандай эле, алавит тобуна кошулган Башар Асадтын үй бүлөсү, аялы, кыздар дагы ачык кийинип жүрүшөт. Бул албетте ислам динини жеңилдетип алганды түшүндүрөт. Арабызда YouTube'дан блогер болууга кызыгып жүргөн канчалаган таланттуу адамдар бар, бирок аларды токтотуп турган нерсе мыкты видеолорду чыгарууну эмнеден баштоону билбегендиги. Блогер болуу үчүн кымбат баалуу компьютер, микрофон болушу керек жана бош убактын болушу зарыл деген чектөөлөр аларды токтотуп турат. Биз дал ушундай таланттуу инсандарга жол көрсөтүү максатында өзүбүздүн онлайн курсубузду баштадык. YouTube'га кантип багыт таңдоодон баштап, сайттардан маалымат издөөнү, видеону монтаждоону, миллиондогон просмотр алып келүүчү сүрөттөрдү жасоону, кантип канал ачып видео киргизүүнү үйрөтөбүз. Эң кызыгы, мунун баарыны бир гана колуңуздагы телефон менен жасаса болот. Муну биздин Кыргызтоп каналы далилдейт. Анткени телефон менен гана видео жасап киргизип олтуруп, 700 миң катталуучу топтой алдык. Демек, биздин курста өзүбүздүн YouTube'дагы 7 жылдык тажрыйбабыз менен бөлүшүп кетебиз. Дагы да толугураак маалымат алуу үчүн подкастка чыккан курсубуз жөнүндөгү 10 мүнөттүк видеону көрүңүз. Эгер курска катышууга даяр болсоңуз, анда экрандагы номер аркылуу биздин WhatsApp'ка кайрылыңыздар. Же болбосо описаниядагы шилтеме аркылуу түзмө-түз WhatsApp'ыбызга өтсөңүздөр болот. Феминисттер ким экендигин баарыбыз эле билсек керек. Бул гендерлик теңчиликке умтулган аял кишилер. Алар ар бурчтан эркек менен аялдын укуктары бирдей болуусу керек деп, аялдар укугуну коргогон кыймыл. Бирок бул феминисттик кыймыл ислам динин айланып өтүп кеткен жок. Бүгүнкү күндө феминисттик ислам бар. Бул гендердик теңчиликке жана аялдардын диндеги ролун кайра аныктоого умтулган ислам ичиндеги кыймыл. Демек, батышта аял кишилер топтолуп мусулман болушуп, эми ислам дининде да аялдар менен эркектердин орду бирдей болсун деп, имамдар эркектер эле эмес, аялдар да болсун деп ушунун үстүнөн иштеп жатышат. Феминист мусулман аялдары ыйык Куранды, хадистерди кайрадан чечмелеп, теңдикке басым жасоого аракет кылышат. Алардын айтуусу боюнча, буга чейин ислам дининде теңдик болбогондуктан дин эркектердин пайдасына өзгөрүлүп кетүүсү мүмкүн дешет.
жана аялдар мечитке барып жөн гана мечиттерде намаз окушпай, аялдар лидер болууга, имам болууга да укуктары бар дешет. Мындай көрүнүштөр батыш өлкөлөрүндө кездешет. Америка Кошмо Штаттарында жана Канадада теңдик жана ислам тексттерин чечмелөө маселелери боюнча иштеген көптөгөн мусулман феминисттик уюмдар бар. Дагы бир таң калычтуу, өздөрүн мусулманбыз деген улуттук ислам деп аталган уюмду Америка Кошмо Штатынан көрүүгө болот. Аты айтып тургандай эле, улуттук ислам уюмуна мүчө болгондор булардын баары кара өңдүү адамдар. Жана алар өздөрүнүн исламны туура деп эсептешет. Актарды же башка өңдөгү адамдарды мусулман эмес дешет, же болбосо алар чыныгы мусулман эмес, алар туура эмес жолду дешип келишет. Бул кыймылды 1930-жылы Мичиган штатында Уоллес Фарт аттуу инсан негиздеген жана жалпы ислам динине бул кыймылды теңдөөгө да болбойт. Улуттук ислам тобундагы кара өңдүү адамдар чыныгы ислам дини бизге кара өңдүүлөргө таандык калгандары адашкандар дешет. Ислам дининде кара ак болуп бөлүнбөйт, баары бирдей мусулман боло берет. Баары Аллахтын астында бирдей экендигине карабастан, улуттук ислам сыяктуу кыймылдар бүгүнкү күнгө чейин бар. Алардын Чикаго шаарында Мариям деп аталган мечиттери да бар. Эң негизгиси, бул кыймылды түзгөн Уоллес Фарт өзүнү Кудайга теңдеген, а ислам дининде мындай нерсе жок. Жада калса, Уоллес Фарттын баласы да 1964-жылы бул топтон чыгып кетип, сүнниттик исламды кабыл алган. Бирок бир жыл өткөндөн кийин улуттук исламга мүчө болгон инсандар аны өлтүрүп кетишкен. Кийинки кыймыл бул Ахмадия. Жогорудагы айтылган кыймылдардын айырмасы, Ахмадия тобуна өзүнү кошкон адамдардын саны 10 миллиондон 20 миллионго чейин жетет. Жана бул 10-20 миллион эл бул уюмду түзгөн Мирза Гулам Ахмадты акыркы пайгамбар деп таанышат. Эгерде мындай дебей турган болсо, анда алар автоматтык түрдө капырга айланышат. Жалпы дүйнө жүзүндөгү 2,5 миллиард мусулман элдеринин ичинен бул адамдын артынан 10 миллиондон 20 миллионуга чейин ээрчиген. Бирок дал ушул ээрчиген, дал ушул диндеги адамдар эгерде бул динди түзгөн адамды акыркы пайгамбар деп тааныбай турган болсоңор, анда баарыңар капыр болосуңар деп келишет. Демек, бул топтун түшүнүгү боюнча калган бүгүнкү күндө сүннөт мусулмандар баары алардын көзүнчө капырга айланышат. Чындыгында Ахмадиялар канчалык адашкандыгын айтуунун да кереги жок. Анткени биздин аалымдар Ахмадиялар тууралуу көп маалыматтарды айтып кетишкен. Алардын Ахмадия тууралуу айткан үзүндүлөрүнү, кыскача үзүндүлөрүнү уга кетиңиздер. Бирөө пайгамбарыбызды пайгамбар дейт, бирок акыркы пайгамбар дебей тургандар бар да. Пайгамбар дейт, бирок акыркы пайгамбар дебейт да. Көрдүңүзбү? Булар мусулмандар эмес. Угуп жүрөсүздөр, Ахмадилер депчи. Ошол Гулам Ахмад Кадиянды аны эмне дейт? Ошону пайгамбар дешет. Акыркы пайгамбар дейт. Биздин Кыргызстанда да ушундайлар бар. Бизде Ахмадия, Кадияния деген жамаат бар. Мусулман эмес жамаат. Ага кошулуп кетпегиле. Туугандарыңар, дагы кимдир бирөөлөр Ахмадия деген бар, кыргызча которгон Куранды, өзбекче, орусча тараткан туугандарым. Алем бизде алхамдулилла мынакей интернеттен көрүп атабыз, Ахмадийлер мени сотко берди деп интернет улактарын карасак, бардыгы алхамдулилла менин сөзүм колдоп атышат. Иншалла мен ойлойм, Кыргызстандын бардык эли биздин жерибизге, мамлекетибизге, өлкөбүзгө туура эмес акыйданы кириши каалабайт. Мамлекет башчылары дагы, депутаттарыбыз дагы, бардык адамдар. Анткени биздин Кыргызстандын бөлүнүп кетүүсүн, экинчи Йемен, экинчи Сирия болуп кетүүсүн эч ким каалабайт, урматтуу бир туугандар. Мына ушундай маселе. Достор, биздин видеобуз соңуна чыкты. Аягына чейин көргөнүңүздөр үчүн чоң рахмат. Эгерде бул чыгарылышыбыз сиздерге жаккан болсо, анда бир мага жакты белгисин коюп, каналыбызга катталып кетүүнү унутпаңыздар. Жана достор, биз өзүбүздүн курсубузду баштадык. Бул курста кантип YouTube каналды ачуу керек дегенден баштап, биринчи видеоңузга жүктөгөнгө чейин үйрөтөбүз. Кайсыл приложениялар менен монтаж кылабыз, кантип сүрөт жасайбыз, кайсыл жактан маалыматтарды издейбиз. Кыскасы, YouTube'га тиешелүү болгон бардык маалыматтарга, бардык суроолорго жооп алып, биздин атайын курстан өткөндөн кийин YouTube'га бир гана телефондун жардамы менен мыкты, сапаттуу видеолорду киргизе аласыздар.
Бул курсубуз тууралуу толук маалыматты алып үчүн экрандагы чыккан видеону басып көрсөңүз болот. Же болбосо описаниядагы шилтеме аркылуу курс тууралуу толук маалымат айтылган видеобузга өтүп, толук маалыматты алып, андан кийин бизге кайрылып курска катышсаңыздар болот.